13-14 июльда Кыргызстанга алгачкы жолу расмий сапар менен Германиянын федералдык канцлери Ангела Меркелдин келиши күтүлүүдө. Меркелди биздин өлкөгө келип кетүүгө президент Алмазбек Атамбаев чакырган. Сапар алкагында Меркель менен Атамбаев Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы кызматташтык жана аны тереңдетүү боюнча бир катар маселелерди сүйлөшөт. Ошондой эле ал эл аралык жана Борбор Азияга таандык маселелер боюнча пикир алмашышат. Теманы кабарчыбыз Айжан Омолдошова улантат. 2 күнгө пландалып жаткан иш сапар маалында бир катар эки тараптуу жолугушуулар өтүп, саясий экономикалык кызматташтык тууралуу маселелер талкууланат. Президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Сапар Исаковдун айтымында, өлкө лидерлеринин баарлашуусу 3 саатка чейин созулушу болжолдонууда. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр ушу 3 сааттан көбүрөөк болот го деп биз санап жатабыз. Өзгөчө салыштырып көрсөк, ушу региондо только Кыргызстанга келип атат да, Кыргызстанга расмий сапар кылып атат. Бул биз үчүн мындай чоң белги деп айтсак болот. Себеби мына акыркы жылдары Кыргызстанда болуп аткан позитивдүү процесстерди көрүп, ушу биздин партнерлор ушундай чечимге келип атат. Талкуунун темаларынын бири Европалык коопсуздук жана кызматташ уюму жана анын ишкердүүлүгү туурасында жүрөт. Расмий бийлик өкүлдөрүнүн тышкары канцлер жергиликтүү бейкмет уюмдар, укук коргоочулар менен жолугары пландалууда. Бүгүнкү күндө Германия ОБСЕ уюмунда төрагалык кылып жатат. Ошо төрагалыктын алкагында да кандай Кыргызстан жардам күтө алат, кандай биз мамиле түзөбүз деген маселелер дагы талкууланат. Ангела Меркель 1954 жылы Гамбургда Хорст жана Герлинд Каснердин үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келген. Атасы теолог болуп университетте сабак берсе, апасы латын жана англис тили боюнча мугалим болгон. Ангела төрөлгөндөн кийин үй бүлөсү Гамбургдан Германия Демократиялык Республикасына көчүп келишкен. Мектепке барган чакта Ангела бала бакчага дагы барган эмес. Мектепте Ангеланын мугалимдери абдан жоош, өзү менен өзү жүрө берген кыз болчу деп сыпатташат. Бирок окуудан абдан мыкты болуп, мамлекеттик экзамендерден жалаң 5 деген бааларды алган. Айрыкча орус тили менен математикадан жакшы окуганын мугалимдери баса белгилешет. Мектепте окуп жүргөндө эле Ангела Карл Маркс атындагы Лейпциг университетинин физика факультетине тапшырам деп максат коюп тилегине жеткен. Ангела Меркель үй бүлөлүү, жолдошу Йоахим Зауэр химия тармагы боюнча профессор. Ангела өзү футболдун ышкыбозу болгону менен жолдошу көп жактыра бербейт экен. 2014 жылы футбол боюнча өткөн дүйнөлүк чемпионатка өзү катышып, Германиянын жеңиши учурунда футболго болгон сүйүүсүн гана эмес, өзүнүн патриоттуулугун дагы өз эмоциясы менен көргөзгөн. Это золотой гол золотого мальчика немецкого футбола. Бирок футболго келгенде кызыкчылыктары бири бирине карама каршы келген түгөйлөргө бакчада биргелешип эмгектенүү рахат тартуулайт. Ангела бакчада иштегенди өтө жактыргандыктан ал жерден жер жемиштин түрүн өстүрөт. Андан сырткары жер кыдырып саякаттаганды экөө тең бирдей сүйүшөт. Меркель айым ошондой эле тамакты даандуу жасаганды сүйгөн кол ачык айым. Жакындарынын айтымында алардын үйүнө келген меймандар анын колунан жасалган таттуу токочун жеп кетмейинче ыраазы болушпайт. Меркель өзү картошка менен даярдалган шорпону жана балык азыктарын жактырат. Майрамдарда өзү каздын этинен түрдүү салаттар менен тамактарды даярдаганды жакшы көрөт. Меркелдин жеке ашпочтусу анын сыр дегенде ичкен ашын жерге кое аларын айтат. Эң кызыгы Меркель айым Кыргызстанга жасаган иш сапарын өзүнүн туулган күнүн утурлай пландаштырган. 17 июль күнү Германия Федеративдик Республикасынын канцлери Ангела Меркель 62 жашка чыгат. Ал 2005 жылдан бери 3 ирет канцлер болгон. Учурда Христиан Демократиялык саясий партиясынын лидери Индира Ганди атындагы сыйлыкка татыган. Ошондой эле Америка Кошмо Штаттар тарабынан коопсуздукту жана тынчтыкты камсыз кылуудагы ролу үчүн бериле турган президенттик деңгээлдеги абройлуу азаттык медалынын ээси. Айжан Омолдошова, Нуркамил Асанов, Коомдук, Биринчи канал.